Кыргызстандагы ырчылардын арасында саясат жана ар тармакта өзүн зыңкыйта көрсөтө билген жылдыздар чанда гана. Алсак өзүнүн популярдуулугун жоготпогон Тоңмойын Атамбаевдин бийлигинин убагында саясий буйрук менен катуу кагуу жеген атактуу ырчы Бек Борбиев өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу мурдагы бийликке сын айтып өзүнүн жеке пикирин билдирди. Сапар Исаков флешмоб аркылуу акталгысы келет окшойт. Күлкүлүү кылык. Күнү өзү жок деп пост жазып жаткандарга таң каласың. Силер эмне тергөөчү же сотсуңарбы? Бирок чынында тергөөчү жок эле ар кандай коррупциялык иш кылганыңды эл билип калды. 8 жылда миллионер алды миллиардер болушуптур. Элдин эсебинен элди башка элге карыз кылып. Өлүм жазасын киргизгенге мен дагы кошулат элем. Кытайлар казынаны уурдаган ууруларына өлүм жазасын кыргыз каганатынан көрүп анан киргизишкен. Ал мыйзам биз ала тууну жер дегенге калып калган ак кытайлар улантып келет. Алар өнүгүүдө абис. Эми бул маселе ачуулук өткөн чак. Бирок жеген акчаларын кайра кайтарып алуу жагын катуу талап коюп, көзөмөлгө алса болчудай жана бул иштерде деги эле карызга келген акчаларды ар бир жаран онлайн аркылуу көрүп тургудай болсо жакшы болот эле. Жээнбеков мөөнөтүнүн акырына чейин ийгиликтүү олтурам десе, анда ууруларды камап, кустуруп, өзү таза иштеши керек. Ийненин көзүндөй ката кетиргенге акысы жок. Анын катасын Ашанын ууру командасы жөн гана трайбалист маңкуттар издеп аңдып олтурганы сыр эмес деп жазган атактуу ырчы Бек Борбиев. Булак Назарнёс.